Саламатсыздарбы, туугандар! Бүгүн Шандондун машина базарына келдик. Volkswagen'дун түрлөрү бар. Анан кийин Короллалар бар, Хундайлар бар. Азыр бир бирден видео тартып берем. Назарыңар видеодо турсун. 8000, 7000, 9000 долларлык машиналар бар. Саламатсыздар, туугандар, жакшы. Мынауында бир машина бар. 2018 жылы 6-айдыкы кроссовер машина. 1.6 май сарпияты 1.6, май сарпияты, 2018 6-айдыкы машинанын состояниясы ушундай. Дөңгөлөктөрүнүн гүлдөрү али жакшы. Жүргөн километр саны 50 000 километрдин үстүндөрөөк жүргөн машина. 2018тики, 50 000 километрдин үстүндө жүргөн машина. 5 жылда жылына ошо 10 000ден эле жүргөн. Негизи жаңы дешке болот. Состояниясы аябагандай сонун машина. Машинанын ичин көрүп көрөлү анда. Окей, ички салону, экрандары бар. Бир кнопка менен оталат мына жерден. Мынакей, кнопкада оталат ички салону машинанын. Арты кеңири, мынакей, мынакей, арты кеңири. Мына ушундай машина. Эркеч тамга чыкыш жакыны 10 000 доллар, туугандар. Мынакей, хата укпадыңар, 10 000 доллар, 10 000 доллар. 2018 жылы 6-айда чыккан машина. Жүргөн километр саны 50 000дин үстүндө. Мына көрсөк болот, 52 367 километр жүргөн машина, 53, 52 000, туугандар. Андан кийин мына бул 2021 жылы 3-айда чыккан Toyota Corollаныкы. Мынакей, көрсөңөр болот. Хау-Ха эң жогору функция нускасындагы, май менен жүрөт, 1.8 L. Мынакей, машинанын ички салону, баардыгы заводский хром орундуктар. Ички салондору, мына көрсөңөр болот. Мынакей, машинанын арты. Мынакей, Toyota Лелинг, бүтүн май менен жүрө турган нускасы. Toyota Лелинг, эки тал бар. Заводдон чыккан жылын көрсөтөйүн, туугандар, силерге. Заводдон чыккан жылы 2021, 3-айдын машинасы. Жол акы, документи баардыгы ичинде, оформлениясы баардыгы ичинде кылып, Кыргызстан Бишкекке түшүшү менен 16 500 доллар. Мына бул 2021 жылдын Toyota Лелинг, 1.8 сарпияттык, май жейт. Машинанын алдыңкы мотор алети, көрдүңөрбү, жапжаңы, эч кандай баткак суу болгон жери жок. Көп жүрбөгөн машина. Мына көрсөңөр болот, туугандар. Мотордун абасы да ушундай жакшы кылышы. Мынакей, көрдүңөрбү, көрүп атканыңыздардай болот. Эки тал бар Toyota Лелингден. Жол акысы, документи баардыгы ичинде. Кыргызстан Бишкекке чейин документин бүтүрүп салып беребиз. 16 500 доллар, таптайыр айдап кеткидей кылып берем. Лелингдер 30 000 километрдин Савалин. Жүргөн километр санын көрөлү. Канча Савалин? 30 000ден жүргөн машиналар, 30 000. 30 661. Мынакей. Жаңы дешке болот, 30 000, 2021 жылдыкы, 22, 23. 2,5 жыл арал, 3 жыл аралыгында жылына 10 000ден эле, 3 жылда 30 000де жүргөн, жапжаңы жүргөн, 30 000де эле жүргөн машиналар. Мынакей. Лейлинг. Саламатсыздар, туугандар. Мынанда бир тал 2009 жылдын 2010го таандуу Camry, динче мындай буйртма нускасында, эң жогору функциядагы, эң жогору Go Pages'ы, жогору функциялык машина. Мынакей, Toyota Camry'дики. Бул өз кезинде ошол эң Android экран чыккан, эң жогору нускасы чыккан, баардыгы автоматтык код, 2009 жылдакы эң жогору функциясы. Үстүндө айнектери бар, көрсөңөр, мынакей, баардыгы заводской, хром орундук. Бул орундуктун маанайда кнопкалары, бүтүн орундукту алды аркага жылдырыш. Эң жогору нускасы чыккан өз кезинде. Мынакей, көрсөңөр болот, туугандар, мынакей, заводской, эң жогору нускасы экен да, өз кезинде жаңы чыккан. Азыр баасы аябагандай мапык. Байланышка чыксаңар болот. Өз кезинде, мынакей, 20-30 миң долларга чыккан машина азыр аябагандай арзан, 9,5 миң доллар менен эркештамга чыгарып берем, туугандар. Жол кирасы, документ, баардыгы ичинде 9,5 миң доллар менен эркештамга чыгарып берем. Анда жактан оформление өзүңөр бүтүрүп аласыңар. Мен Кытайдагы баардык документтерин өтөп, эркештамга чыгарып берем. Мына, 2009-жылдын, заводдон чыккан жылы 2009, жол номер тактасы 2010го таандуу. Мынакей, Камри, Тойота Камриден бир тал бар экен, туугандар. Жактыргандар, алып калайын дегендер болсоңор, байланышка чыксаңар болот. Саламатсыздар, туугандар, достор! Мына бул 2019-жылы, жыл акыры, 2020га таандуу Ронвей гибрид, май менен дагы, ток менен дагы жүрө турган нускалары. Ток менен жаздын күнү 100 километр, кыштын күнү 70-80 километр жүрөт. Май сарпияты, бензин нускасы 1,0, май жайчы нускасы төмөн. Мотордун алети, мынакей, төк менен дагы, май менен дагы жүрө турган нускасы. Ронвей 2019 жыл акырында заводдон чыккан, 2019-20жылдары номер такта такалган машиналар, Ронвейлер такыр. AD6 Ронвейдики, мынакей, AD6, E5тен кийинки Ронвей, E5тен кийинки AD6, жогору функциясы Ронвейдин. Кош канал, төк менен дагы, май, бензин менен дагы жүрө турган нускасы. Төрт тал машина бар. Анан кийин баасы Кыргызстан Эркечтан Бишкекке чектине 10 000 доллар. 10 000 доллар менен документтен бүтүрүп, такыр кылып беребиз, мынакей. Саламатсыздар, туугандар! Мына бул 2018-2019 жылдагылардын Volkswagen Бора машиналары, 2018-2019дардыкы. Баалары 4000 доллар, 4,5 миң доллар. Айнасы Кытайда куруш баалары. Жолак документи менен бир 8000, 8,5 миң доллар менен колуңарга тиет. Volkswagen Бора, мынакей, 2018-2019дун машиналары, 4000, 4,5 миң доллар ушул Кытайдагы баалары. Колуңарга тийишине бир 7,5, 8,5га чакыны болот. Эркеч тамга чакын деп калсаңар, 6,5 миң доллар менен эркеч тамга чак чыгарып берем, туугандар. Документтерин бүтүрүп, 6,5 миң доллар менен эркеч тамга чыгарып берем. Анда эмесе мында бир 2016-жылы 12-айда заводдон чыккан, жолго чыккан жылы 2017ге таандуу Hyundai Elantra дейбиз, Hyundai Elantra экен. 2016, 12 заводдон чыккан, 17-жылы жолго чыккан машина. Бир тал бар. Ошо Кытайдагы баасы 3000 доллар экен. Кытайда ушул жерде туруш баасы 3000 доллар. Эгер ушул машинага ыктыяжыңар болуп калса, байланыш кылсаңыздар болот. 5000 доллар менен эркеч тамга чыгарып берем. Кытайда өзүнүн туруш баасы 3000 доллар, туугандар. Мынакей, бир тал бар экен. Машина экинчи кол машина экен, ошол 5-6 жыл болуп кетиптир, 7 жыл. Эгер ошо алайын дегендер болсоңор, байланыш кылсаңыздар болот. Кытайда туруш баасы 3000 доллар, 2000 доллар менен эркеч тамдан чыгат. Нары жагын өзүңөр документ, кыргызстандык номер тактасын өзүңөр такап кылып алсаңар болот. Туугандар, азыр мен силерге видео тарткан машина базарынан чыгып, дагы бир базарына бастым, дагы экинчи жолу ошондой чоң оптом базарына. Азыр жерден чыктык, дагы башка машиналарды тартам. Дагы машинага ыктыяжыңар болсо, группада, назарыңар группада болсун. Дагы башка машиналарды жолдоп тартып берем. Бир дагы жарым сааттык жол бар, 20 мүнөттүк. Жеткенен ал жака барып, дагы башка машиналарды тартам, туугандар. Назарыңар машинада, группада болсун. Кандай машиналар керек болсо, айтып турсаңар болот. Чамамдын жетишинче жаңы машиналарды тартып, жолдоп берип турам силерге, туугандар. Азыр мына жерде дагы бир чоң машина базарына келдик. Ушул шаардагы эң чоң машина базары, мына. Машиналарды эми кандай машина керек болсо, айтсаңар болот, туугандар. Мына, туугандар, ушул жак бүтүн машинанын базарлары. Көрүп атсаңар, тралдарга жүктөгөн машиналар. 350米后右转。 Орусчага түшүнбөйм да, байке. 350米后右转。 Туугандар, назарыңар машиналарда болсун, айтсаңар, табабыз машиналарды. Мынакей. 300米后右转。 Кроссовер машина болобу, кандай машина болот такыр, мынакей. 300米后右转。250米后右转。 Көрдүңөр го, мындай жаңы машинелерди акыры ушундай жүктөп басат экен. 250米后右转。右转还制作的。 250米后右转。线和闯红。前方在地面虚线处掉头。 Туугандар。 前方在地面虚线处掉头。 Туугандар, ушулардын баардыгы машина базары, мынакей, бүтүн. 600米后，在道路尽头掉头。 Илантра，你看这边的车吧。 Саламатсыздар, туугандар. Байке, байттан сиз мага жолдогон элеңиз Хавал, мынакей, Халфуну, 2017-жылдын нускасы, 1.5, жаңы жогору функциядагы машина. Мынакей, кнопкалык. Э,这个没有钥匙吗？ Ачыкчы. Ачылды. Машинанын ички нускасы, анан кийин үстү айнек ачылат экен, автоматтык орундук, руль, баардыгы кнопкалары толук экен. Мынакей, арткы сандыктары Хавалдыкы. 2017, экинчи айдын машинасы. Окей. Саламатсыздар, туугандар. Эртеден тигил наркы тараптагы чоң базарды көрүп, мына эми жарымын өттүк, дагы жарым бар. Бул жакта дагы бир бөлүк базар. Ана жактардын үстүнүн баардыгы базар. Азыр биз мына бул жерден тапсат, тигил жерде, тиги наркы бинанын нар жагындагы чоң базарды көрүп, азыр берки жарымын өттүк. Ама Хавал сураган байкелер, Хавалдар бар экен, машиналар түрлөрү көп экен. Силер айткан машиналарды карап атам. Ички салон экен машинанын, экрандары бар, баардыгы хром, заводской орундуктар экен, үстү ачылат экен. Машиналардын түрлөрү көп экен. Мына Volkswagen'дон бирси бар экен. Такак экен да мунун ичи. Функция, жогору функцияда окшойт. Мына жерде пикадан бирөө бар экен, туугандар. Жайлоолорго минсеңер болот, мына жүк ташыганга. Төрт дөңгөлөк тартат да мыналар, күчтүү. Жаз, GIC, Жаз маркесиндеги пика. Жаңыдан экен. Ичи аябай 1 метр, 1,5, 1,80 метр, 2 метр чыгабы дейм. 1,80 метрдик экен точканын узундугу. Машина ички салон экен. Колход. Хавал бар экен, мына бул 2017-жылдык экен. Автоматтык код экен. Мына жерлери жарыйт экен. Үстү ачылат экен да баардыгы. Ан жакта дагы Хавал бар экен. Мында да бир Хавал бар экен. Хафы. Машинанын жылы канчаныкы болуп кетти го? 2011, 2011, 2015тин машинасы экен, 2015, 1-ай. Байкелер, кандайсыңар? Мына Ромвейди байттан сурап кеткен байкелер, билбей калдым. Ушуну мага бир байланышка чыккыла. Мына Ромвейдин кроссовер нускасынан бирди таптым. Мынакей, эки RX 5 деген, RX 5, Ромвейдики. Азыр түзөтүп ачам ушул машинага. Кечиресиңер, туугандар, мына бул машинанын кожоюну иштен түшүп кетиптир. Азыр телефон чалсам, эртең саат 7де ишке чыгам дейт. Азыр сыртын эле видео кылып жолдоп берейин. Мынакей, машинанын абалы. Баасына кызыга тургандар болсоңор, айрым жекелик сүйлөсөңөр болот. А мен кожоюнга телефон чалып, ушу машинанын ээсине, баасы, 2019дун машинасы экен, туугандар. Үстүндөгүсү дагы, айнеги мына жери ачылат экен. Кроссовер нускасы. Карагыла, мыналар такыр жаңы, дөңгөлөктөр жаңы. Анан кийин мына жерде жили бар экен.